Adep ahlak, tarbiya maselesi, ruhani bağlılıklardı korgoo tuuralu talkuular toktobay keletat. Buga ayrıkça madaniyat işmerleri, çıgarmachıl çevrenin ökülderi tüyşölüüdö. Алар бул багыттагы өксүккө мамлекет тарабынан көңүл бурулбай келгенин белгилешет. Азыр эмгиче идеологияны таппай келатабыз каяктан. А идеология бул көркөм чыгармаларда, ошо жазуучулардын чыгармаларында, композитордун чыгармаларында, сүрөтчүлөрдүн чыгармаларында ошондо негизи ошо жактан орун алат. Анан ошондон алып чыгып элге жеткизип, анан элди аң сезимин тарбиялайт. Ошо үчүн чыгармасы саясатчынын ролу бул абдан зор. Президенттин алгачкы жарлыгы дал ушул маселеге багытталган. Кыргызстандын жарандары дүйнөлүк өнүккөн коомдук канчалык ээрчибесин, улуттун баалуулугу да аз дектелиши керек. Жарлыкты ишке ашырууда мамлекет чыгармачыл уюмдардын да күчүнө таянат. Биздин мамлекеттер акыркы жылдары көп сөз болгон менен ошо чыгармачыл инсандарга жардам көрсөтүүнүн жолдорун, механизмдерин таба албай келет. Анан биз айтып атабыз, мисалы кошуна өлкөлөрдө мисалы ири жана компаниялар чыгармачыл союздарды, чыгармачыл инсандарды баягы эскиче айтканда шефке алышып, аларга мындай жана материалдык, моралдык мындай колдоо көрсөтөт экен да. Анан биздин мамлекетте ушул жагын ойлонуштурса деген ой. Максатка жетиш үчүн мамлекеттик органдарга тапшырма берилген. Мекемелер тарбия жаатында өз алдынча программа даярдашы шарт. Биз жөн эле мындай бир айтып багыт берип коюп отурсак болбойт. Ала тоо аянтын ала турган болсок, ал жерде Манастын эстелиги турат. Чыңгыз Айтматов, Төрөкулов Айтматовдун эстеликтери турат, туурабы? Региондордо, борбордо, чоң-чоң өзүбүздүн шаарларда ушундай баягындай мекиндиктерди эгемендүү Кыргызстандын бекемделишине жараша уюштурушубуз керек. Бул ошол баардыгы президентибиздин номер биринчи чыккан жарлыгынын алкагында ишке ашыш керек. Ошол максаттар ошол жарлыкта так даана коюлган. Жергиликтүү администрацияларга сергек жашоону калыптандыра турган иш-чараларды байма-бай өткөрүү тапшырылган. Ал эми окуу жайларда билим гана берилбестен, тарбия маселесине да көңүл бурулат. Бул үчүн билим берүү тармагында 10 жылга багытталган атайын концепция даярдалууда. Калыгул Асанбаев, Нуркамил Асанов, Ала Тоо 24.